Чек аранын коопсуздугу бекемдиги болуп эсептелинет. Ошондуктан ушул талкууга чакырганыңызга терең ыраазымын. Буга чейин дагы биз жакында акыйкатчы, ал эми парламенттеги аялдар форумунун депутаттары, ошону менен катар «Бир дүйнө» укук коргоочу коомдук бирикме, мындан сырткары ошол Баткен облусундагы, Ош облусундагы, Кыргызстандагы укук коргоочулар менен биргеликте биз жакшы талкуу өткөрдүк мурдагы күнү. Бул талкууда дагы абдан кенен кесе, себеби дегенде ушул жерде, ушул аймактагы эксперттер менен да уккан да жакшы да, кошо жүргөндөр менен, ошол менен жакшы талкуу кылып, ошонун менен жыйынтыгын чыгарып, резолюция кабыл алдык. Чындыгында келгенде, бул бизде, албетте, көпчүлүк терминди колдонгонубузда агрессия, сиз айтып атпайсызбы, кадимки согуш деп. Албетте, согуш куралдарын колдонгондон кийин ошентип эле аталат. Эмесе согуш куралы колдонулду, болгондо чоң техникалар колдонулду. Андан сырткары бизде көпчүлүк жарандарыбыз каза тапты, жабыркагандар болду, үйлөр өрттөндү, биздин мамлекеттин бүтүндүгү бузулду, чек ара бузулду дегендей. Ошондуктан бул боюнча биз терең талкуу жүргүзүп, жакшынакай чечимдерди кабыл албасак, эгерде ар бир болгон ушундай инциденттердин же болбосо эми кылмыштан четиде ушундан чечим чыгарбасак, мындай нерселер кайра кайра кайталана берет. Себеби бул күнгө чейин кайталанып келген. Өзүм мен Баткендин кызы катары айтайын, бул чек арадагы болгон көйгөйлөрдүн баардыгы СССРдин убагынан бери болуп келет. Мындай ушундай абдан чоң болгон ушундай агрессия 86-жылдагы болгон. Анда СССРдин курамында элек дагы Фергана областынын ошол вертолетторунан пайдаланып, суранып атып, анан ошол биздин Аксайдын элдерине тоолордун арасынан качырып алып барып, анан кийин кайрадан качырып сактап калганбыз, анан кайра келген. Эми ушундай учурлар ушул кезге чейин созулуп атат да. Себеби дегенде бизде ушул ал мезгилде СССРдин убагы болчу, азыр эми ошол СССРдин убагында эле биздин кошуналардын ошондой чоң, оказывается, программалары, стратегиясы бар экен деген ойдомун да. Эми СССР таркагандан кийин дагы эң акыркы чечим ар бир мамлекет өзү пайдаланган жери өзүндө калсын деп кандайдыр документ болгону менен, азыр бүгүнкү күндө ар бир мамлекеттин өзүнүн кызыкчылыгы болуп атат. Албетте, элинин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы болуп, эки мамлекеттин ортосундагы чек араны тактоо аябай узакка созулуп атат. Себебинде ар бири өзүнүн кызыкчылыгын колдогон үчүн созулуп атат. Баары бир бир пикирге келишибиз керек. Себеби дегенде кылымдар бою кошуна жашаганбыз, эми мындан буякадан кылымдар бою кошуна жашайбыз. Ошондуктан баардык эле маселенин, албетте, тынчтык түрдө, мынандай жертва болбостон, ушу эки жактан келишип туруп чечилсе жакшы болмок деген ойду айткым келет. Сиздин берген сурооңузга жооп берейин. Албетте, бул окуяны укканда дайыма, буга чейин деле ошо Баткендин кызы катары дайыма ошо окуя болгондо эле бизге жарандардан ошо сот, азыр сотко бар эмеспи, ошонун видеолору келип түшө баштайт. Ошол бойдон түнү менен уктабайбыз. Албетте, ошол күндөрү бизде Жогорку Кеңештин токтому чыгып, биз элдер менен жолугушууга чыкканга чечим чыккан. А бирок биз жолугушууга кетип калсак да болмок, барсак да болмок, бирок бизде мындай учурда көпчүлүк чечимдерди Жогорку Кеңештен чыгарып берген чечимдер бар экен. Ошондуктан биз кайрадан төрагага кирип, төрага менен сүйлөшүп, акылдашып, ошо болгон эртеси күнү бизде ушул кезексиз сессия чакырылды. Кезексиз сессияда болгон маалыматтарды уктук, кечке чейин аларга керектүү чечимдерди чыгарып бердик. Анан ошол күнү түнкү рейс менен Ошко учуп барып, ошол эртеси күнү, 30-күнү Баткенде болдум. Баткенге бардым. Албетте, барып обл администрациянын чоңдоруна эле кирген жокмун. Мен өзүм бир топ өзүм жөн барбастан, жанымда өзүм партиялаштарым менен кошо гуманитардык жардам алып алдым эле. Эч кандай эч кимден каттоодон да өткөргөн жокмун. Себеби дегенде ал күндөрү эч кандай пиар кыла турган мезгил эмес болчу. Себеби ушунчалык оор, уже жертва болуп, үйлөр күйүп аткан мезгил. Анан биз ошол ойдон бизде эң куш болгон Миң Өрүк деген жерибиз бар, Миң Өрүктөн кийин Кара деген жерибиз бар. Себеби ушул жерлерде бүт атуулар Тажикстан тарабынан ошол жерде болгон, ошол жолго карап атылган. Ошол жерлерден өтүп барып, ошо Головнойго чейин бардык, Головнойдон Аксайга чейин, Аксайдан Рабатка кеткен жолдордун баарын көрүп келдик. Албетте, биз күндүзүн күнү бардык, тыптынч экен, баардыгы жакшы, бирок кечин көбүнчө кечкисинде атуу болуп атат деп айтышты. Ошондон баштап жеткичекти ошол жолдун боюнда, лотоктун боюнда 10дон, 15тен, 20дан, кээ бир жерде үчтөн, төрттөн ошолордун көлөкөлөрүндө жаткан биздин ошо чек ара кызматкерлерин көрүп туруп аябай зээним кейиди. Чындыгында келгендечи, байкуштар турат, кээ бирлери ошо заставаларында, кээ бирлери жолдун боюнда куш жерлерде турушат да. Анан кийин жол катар аларга берип, өзүбүздүн жардамдарыбызды берсек, ушундай кыргыздын жигиттери эмелерге таң калдым. Биз ушунча адамбыз, бизге ушуну берип, калганын башкаларга алып барың деп, нәпсини коюп баарын түшүр деген адам бир жерден уккан жокмун да. Бул жерде көбүрөөк, ошол жерге алып барып бериң, бизге ушул жетет деп туруп алып калып атышты да. Продуктыларды алып бардык эле. Анан ошентип отуруп, головнойго барып, головнойго да түшүрүп бердик. Алар дагы айтышты акырында: «Эми акырында эң көп бизге аябай көп түшүрүп койдуңуз, башкаларга жеткирип бериңиз», — депчи. Эми баягы биздин ошол жерде, мен ушул биздин ушул чек арада турган чек ара кызматындагылар, ал эми жөнөкөй граждандык активист балдар, ички иштер бөлүмүнүн, внутренний войсканын балдары турат. Мен абдан ошолорго кубандым да. Ошондуктан мен бүгүнкү немеден пайдаланып, мен ошолорго терең таазим этким келет да. Чоң рахмат ушундай шартта өзүнүн өмүрүнү тик сайып, өзүнүн атуулдук парзын кылып тургандарыначы. Ошолордун күчү менен бүгүнкү күндө биз ошо чек арабыздан ошо душмандардан бошотулуп турат деп ойлоймун да. Абдан оор абалда мен бардым, өзүм деле абдан оор абалда болдум. Көрүп, чындыгында келгенде баягы оодарылган машиналарды көрдүм. Мына соцсеттерде сүрөттөр чыгып атат. Биздин скорый помощьту көрдүм, канча машиналар күйгөн, канча эжелер болгон. Эми канча ок дарылар турат жерде толтура, жамгыр жаагандай, мөндүр жаагандай. Мындай окуя абдан оор да, чынын айтайын. Мындай окуянан көрүп туруп, любой эле адам жениңкейт. Мындан кийин ошол болгон мезгилде, ошо бизде болгон, биз жолдо баратсак машина менен, ошондо биздин бир катарынан неме кетип атты. Ал жерде биздин танкалар, БТРлер кетип атышты. Алардын баары лейлек өтүп кетти, бирок уже поздно да, бир аз кечигип барышты аларчы. Бирок ошол кетип аткандарга да биздин көчөдөгү, айылдардагы адамдар чыгып, кадимкидей кол булгашып, кол неме кылышып, баягы дем берип атышат. Танкалар менен кетип атышат, БТР менен кетип атышат солдаттарыбыз. Анан кийин ошолор туура барды, бирок кеч калдык, албетте. Лейлекке кетип атты дедиңер. Чыр жанагы головной водозабор деген жерден чыгып атат, э? А Лейлек такыр башка, андан ары да аябай. Лейлек андан ары. Бизде ошондо мындай окуя болду. Албетте, бир эле мезгилде Лейлектен сырткары Баткенден, Кызыл Белден, кыскасы, өткөндө дагы бир топ пункттарды айтып кетти коопсуздук. Көп жерден кирип атат, э? Көп жерден киришти, ооба. Ошондуктан бизде бир аз кыйынчылык болуп калды Кыргызстанда. Биздин себеби дегенде, билесиздер да, маалыматта, биздин кошуна өлкө менен биздеги армиянын саны 3 эсе бизден көп алар. Ал эми өзбекстандык болсо 10 эсе, 11 эсе көп, тажикстандыкы 3 эсе, 5 эсе көп. Мурдагы маалыматка таянсак, 3 эсе көп, азыр бүгүнкү күндө 5 эсе эле көп окшойт кечээге карагандачы. Биздики бери 12, 13, алардыкы 35, 36 миң. Аябай ошондой көп кетет да. Мисалы, 1/3, 1/5, 1/11 болуп эсептелинет. Ошондуктан бизде армиянын аздыгы бар, жетишсиздиги бар, аларда көп экен, куралы көп экен, ошондой болду. Жанагы жерде жаткан ок дары деп атпайсыңарбы, ал тиги кошуна мамлекеттен кирип, анан калтырып кеткен? Ошо атылып түшкөн ок дарылар турат, көрдүк ошону. Даяр турган. Окоп түшкөн немеде даяр, окоптор деле бар, баардыгы бар, атылган октор турат. Ошону силер өзүңөр көрдүңүз, э? Көрдүк, көзүбүз менен көрүп чыктык, ооба. Аны даярдаш үчүн канча убакыт керек? Бир минимум бир күндө? Эми бул жерде айтып атышат, эми бул маалыматтар мурда эле келген эле деп. Анан кийин өткөндө дагы жабык эшикте карадык. Эми көпчүлүк чек арада боюнча нерселерди ачык айтуу кыйын экен. Дарыгерчиликтер болуп, эми боло ушунчалык сакталып калдык деген маалыматтарды берди. Бирок эми, албетте, кошуна тургандан кийин кошунаны мындай абалда, ушундай деңгээлде болот деген, может быть, биздин бийлик деле ишенбей турган чыгар. Мен деле күткөн эмесмин, себеби ушунча кошуна жашаган адамдардан дагы мындан ары да кошуна жашай турган адам мындай эмеге барбаш керек эле да. Ошондуктан мындай даяргерчилик болгон мурда маалымат түшкөн дейт. Анан кийин ал эми губернатордун бир күнкү маалыматын уксак, ал биз билбейт элек дейт. Эми чындыгында келгенде жакшы иш болгон жок. Буга чейин бизде дагы интервью берген Мунар Эсенбаев деген мурдагы Россиянын чек ара кызматында иштеген экен. Анан Россиядан, өзү кыргыз болгон үчүн, анан Кыргызстанга өтүп иштеген. Ал айтат: «Менин маалыматым боюнча, — дейт, — Тажикстандын тышкы иштер министрлиги жана коргоо министрлиги каршы болгон экен мындай жанагыдай аскерий аракет жасаганга, болбойт деп. Бирок ага карабай эле жогорку бийлик жанагыдай аракетке барган», — дейт. Бул жерде мен мындай айткым келет да. Ушул кезге чейин деле, андан мурда деле биздин улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы, областтык өкүлү, булар алардын ошол өздөрүнүн деңгээлдеги адамдар менен жолугушуу болуп турган. Себеби андан мурда да барып келген жолугушууга Камчы Кыдыршаевич. Ал эми биздин областтын губернаторунун деңгээлинде жолугушуу болгон, райондун деңгээлинде жолугушуу болгон, ал эми чек ара кызматынын деңгээлинде жолугушуулар болуп турган. Эми. Албетте, ошончо жолугушуу болуп, ушундай келишимдер болуп тургандан кийин да мындай нерсе болгонуга эми билбейм. Азыр эми эки мамлекет деле ушул башкы прокуратурасы иш козгоп атат. Тергөөнүн жыйынтыгында кандай бааланат, акырында чыгыш керек да. Бул нерсенин акыры болуш керек да. Мамиле болуп келген, боло турган дагы. Кайра эч мындай түшүнүксүз. Кайра болуш керек да. Ооба. Кайра мамиле болуш керек, болбосо болбойт да. Себеби дегенде, биздин кыргыздын жарандары: «Биз деле көчүп кетпейбиз жерибизди берип», — дейт. Мына колдорунда курал жок жөнөкөй адамдарыбыз, жарандарыбыз «Атса да кетпейли» деген үндөрү, чакырыктары Фейсбуктан чыгып атты го. Алар эле ата бабасынан калган жерди бергиси келбейт, биздин кошуналар да бергиси келбейт. Кырымдар бою болгонбуз кошуна, дагы болобуз. Ошондуктан мындан нары мындай мамилени суутпашыбыз керек. Саясатта баардык дипломатиялык тилде бүтүрүп, тынчтык тилде бүтүрүп, ушу токтотушубуз керек да. Бул менин оюм ошондой. А жана водозабордо болдум дедиңиз. 36 адам каза болуп атат, курман болуп атат. Алардын 24, 25 ошол водозабордо өлүп атат, э? Ооба. Эмне болуп кеткен, кандай болуп ошол жерде? Ал өзү водозабор, ал жер өзү чындыгында келгенде Кыргызстандын территориясында. Ал жер эч кандай такталбаган жер эмес. Ал жер, ал биздин эле жер, толук кандуу эле. Водозабордо бизге карайт, жылда эле биздикилер ремонт жасайт. Ал эмнегедир ушу кечегинде ремонтту чогуу жасайт. Себеби ал жерден эми Тажикстанга да суу кетет да. Себеби Исфарамдан суу куюлуп атпайбы, ал жерге, аларга да суу кетет. Биз ал да келишимдин негизинде кетет. Эки мамлекет ортосунда келишимдер бар, канча кубтан өткөн, ошону менен кетет. Эми ошол жерде негедир келип, биз ремонтту чогуу жасайлы деген мааниден чыккан. Ага биздикилер көнгөн эмес. Ошондуктан алар келип видео наблюдение койгондон биздикилер көнбөйт. Ошого окшогон нерседен чыкты. Албетте, эми муну айткым келбейт. Кээде айтышат го, бул бытовойдон чыкты, башкадан чыкты. Бул бытовой эмес, бул жерде чоң эле саясат бар да. Кандай бытовой болсун? Себеби дегенде, өзүңүз элестетсеңиз, биздикилер барып туруп Тажикстандын бир көчөсүнөн бир жерин алып барып туруп, бир жер видеонаблюдение бирдеке кое албайбыз да бизчи. Ал толук кандуу биздин жерибиз. Бул күнгө чейин ал эч жерде бул мындай такталбаган жер деп эсебинде жок да. А эмне үчүн анда премьер министр болуп атканда, мына февралдын башында Улукбек Марипов айтып калды, биз алдырып жибериптирбиз деп? Улукбек Асамединович жаңы келди ал жерге. Буга чейин эми ар кандай кызматтарда иштеген, эми жалпы эмгек жолу боюнча алганда иш тажрыйбалуу эле адис. А бирок бул чек ара кызматы боюнча, чек арадагы көйгөйлөр боюнча эч иштеген эмес. Ал жөнүндө бул киши эч бул жаатта иштеген эмес ал киши. Бирок ал киши бул жаатта иштебеген менен, эми убагында президенттик аппарат руководитель орун басары болуп жүргөн или өзүндө кызыгуу болсо деле, бул кишинин жанындагы ошол аппараттагы, ошол именно ошо делимитация, демаркация боюнча комиссиянын же болбосо башкалардан кирип берген маалыматтын негизинде айтты да. Ал киши өзү эле оюнан чыгарып айткан жок. Демек, ошол берген маалымат берген адамдар бул кишиге туура эмес маалымат берип койгон. А мүмкүн, анан бир жашыруун келишим болгон? Ал жерде, менимче, бизде бүгүнкү күндө Жогорку Кеңеште ошол водозабордогу келишим боюнча эч кандай келишим жок, бизге келген жок. Бекитип, ратификация кылганга эч нерсе келген эмес? Келишим келген эмес. Анда кызык болуп атат да. Бул жерден негедир бизде кызыктар да. Эми кошуналарга бизде, билесиңер, бизде Баткен облусунан эми ушул үч мамлекет ортолукта беш дарыядан суу ичебиз да. Суубуз бир, мындай айтканда, жөнөкөй, асманыбыз бир, жолубуз бир, жайытыбыз бир дегендей. Ошондуктан мындай бир ичкенден кийин шериктүү ашты ит жебейт деп талаш тартыш болот экен. Бирок талаш тартышты тынчыта турган эми ыйгарым укуктуу органдар ошол келишимдерди убагында так аткарыш керек, так жасап, так аткарыш керек. Ошондой нерсе так болбогондун натыйжасында ушундай нерселер пайда болот. Эгерде жанагы ремонтко чогуу катышалы десе, жөн эле барып эле видеокамера койбой, өйдө жак менен сүйлөшүш керек да, башка деңгээлде, андан кийин анан. Андай келишим бизге келген эмес, андай келишим жок. Ал 100% эле биздики болуп турат. Ошондуктан кечээгинде алар эми чындыгында, мен жана айттым го, армиясы бизден көп деп, кечээгинде кирип келгенде алар, эгерде ошондой келишим болгондо, алар ошол келишимге таянып, жанагы 275 метр берилген жолдой кылып бошотпой койсо болмок да. Алар кирип деле келди эле, алар бошотуп беришти го. Ошондуктан документальный эмес. Кайра кайтарылды. Мурдагы документ жок орундарына. Эгерде документ болгондо, ошо 270 жердей кылып кайта кайтарбай койду эле. Булар негедир ошол сөздөн улам ошол сөз илип алып туруп аракет кылып көрүштү да, менин оюмча. Аракет кылып көрүштү. А так, если документ болгондо, булар кайтарбайт болчу. Документ жок үчүн кайтарды, бизде калды. Ага чейин бир 2 жумабы мурда президент Рахмон барып келбедиби Орохко? Атайлап, атайлагансып барды ошол жака. Бул биздин жерибиз, эч кимге бербейбиз деп. Аны бирөө тартып алалы деген жок да, болгону алмашсакпы деген гана сунуш болду, туурабы? Ал сунушту кабыл алса болот, кабыл албай койсо болот. Демек, бул жерден, менимче, бул биздин кошуналардын мындай келип кетип, мындай чыгарганы, демек, булар ошол Ворухту алмаштырууга даяр эмес экен деп түшүндүрдү булар. Себеби дегенде, ал жердеги Тажикстандын туусу кичинекей болду, булар алар чоңураак алып келип сайып кетишти. Демек, булар алмашууга, булар ага макулдук бербейт, ошон үчүн. Жөө эле айтып койсо болот эле да: жок, биз даяр эмеспиз алмашканга же алмашпайбыз деп. Жанагыдай атайын келип, мындай көрсөтмө сыяктуу болуп. Бул алардын өзүнүн, бул туура эмес. Например, кошуналарга мындай, биздин сөз менен айтканда, сессиз көрсөткөн болуп эсептелинет, мен ошентип түшүнөм. Ошондой болуп атат. А кыргыз тараптан расмий эч нерсе, бир документ же бир мындай биздин пикирибиз мындай, официал, расмий турумубуз ушундай деген эч нерсе кабыл алынган жок. Жок, андай нерсе кабыл алына элек. Бизде азыр эме, жер алмаштыруу боюнча дагы алмаштырбасак чечилбейт маселе, барыбир алмаштырууубуз керек деген идеяларын айтып атат. Эми чек араны бүтүндөп, ушул инцидентти токтотуш үчүн, албетте, алмаштыруунун жолуна деле баштап барып токтотуш керек. А бирок ошол алмаштырганда, менин оюмча, мындай да: алмаштыра турган жер бөлөк, алмаштырбай турган жер бөлөк болуп эсептелинет. Бизде Ворух жаңы айыл болуп түзүлгөнүнө эч канча жыл болгон жок да, 70 канчанчы жылдардан бери болуп атат. Бирок ал жердин саны барган сайын көтөрүлүп, ал жердин социалдык инфраструктурасы аябай көтөрүлүп кеткен. Демек, булар алмаштырууга даяр эмес. Алар уже ал жерди кеңейтип, даже керек болсо жолдорун жаңылап, бизде Кыргызстандан жол сурап, демек, булар ага даяр эмес. Булар аны уже кеңейтип алышты. Каалабайт. Каалабайт. Себеби дегенде, алар аны уже мындай да, бизде сата турган жер же алмаштырган жер болсо, андай көңүл бурулбайт болчу да. Ошондуктан, а бирок эми биз, албетте, биздин Кыргызстандын деле бийлиги, Кыргызстандын деле эли ошол Воруктун ортосунан эле чыр чыгып атканынан, ошону алмаштырса тынчып кала элек деген ой болуп атат. Бирок алар даяр эмес. Сүйлөшүү. Эгерде алар сүйлөшүү болуп, аны алмаштырса, анда тынчып калышы деле мүмкүн эле, ошондо мындай бөлүшө турган эчтеке калбайт эле. Бирок аны алар даяр эмес да ага, менин оюмча. Максат алыска кеткен максат болуп атат. Канчалык өсө берсе. Менин оюмча, кошуналардын абдан эмеси алыс. Себеби дегенде, билесиздер, бизде эми суусуз жашоо жок. Суунун башы ошол жакта, Ак Суу дарыясы келет, анын жайыты ошол жакта. Ошол негизинен Тажикстандын малы деле биздин жайыттан эме кылышат. Ошондуктан булардын аябай чоң перспективалык программалары чоң деп түшүнөм мен. И мына Ворух ошол алыска кеткен пландын бир бөлүгү. Бир бөлүгү. Бир бөлүгү. Жергиликтүү элдин маанайы кандай? Жергиликтүү элдин маанайы, жергиликтүү эл деген, мына көрүп атасыздар, видеодон деле, башка жерде айтып атышат. Эми, албетте, үйлөрү жок, көчөдө калышты, көрүп атасыздар. 87ден ашык, 100гө жакын адамдын көбүнүн үйү күйүп, совсем буюм терими деле жок. Эми үйдү мамлекет куруп берели деп атат, жеке ишкерлер куруп берели деп атат, коомчулук жардам берели деп атат, эл аралык уюмдар жардам берели деп атат. Бирок кээде ачуу үстүндө да айтып атышат: көчөдө калса да, бизге үй куруудан мурда чек арабызды куруп бергиле деп атышат. Себеби өткөндө бир аксакалдын сүйлөгөнүн уктум: алтындан забор курсаңар дагы, ал жер биз үчүн кооптуу деп атат. Алар да туура айтып атат, талап туура коюп атат: биринчи чек араны бекемдегиле, анан кийин бизге үй салгыла деп атат. Себеби ал жер все равно кооптуу, барып жашай албайбыз дейт. Ошондуктан бизде биринчи кезекте биз чек араны бекемдешибиз керек. Парламентте жана жабык эшик артында болбодубу талкуу? Эмнени ошол жөнүндө айта аласыз? Мындай баарын айта албайсыз да. Эми парламентте ар ким өзүнүн көргөнүн айтып берди. Ошо делимитация комиссия боюнча алардын чечимдерин айтып беришти, Тажикстан менен келишкен чечимдерди айтып беришти. Эми, албетте, парламентте ачык айкын сөздөр болду, талаш тартыш болду. Биз, эл өкүлдөрү деле, мен Баткендин кызы катары, мен деле өзүмдүн оюмду айттым. Эми чындыгында келгенде, биз дагы кээде жанагы өзгөндөй жерди берип, кайта алып, туура эмес болуптур дегендей болуп калбайлы деген эскертүүнү биз бердик. Албетте, комиссия алмаштырганда дагы ошону эсепке алсын дедик, элдин үнүн эсепке алсын дедик. Себеби дегенде. Билесиздер, бизде бийлик бат бат алмашат. Алмашылган бийлик ошол чек ара, эки мамлекеттин ортосундагы келишимдерди анык тактап изучать этчи, кайрадан бийлик алмашат. Ошондуктан биз айттык кенен бизге мүмкүн болушунча иш тажрыйбалуу адамдарды алсаңар, айрыкча ушул Баткендин өзүнүн кадрларынан койсоңор. Себеби дегенде, Баткенде жашагандар, Баткенде бизде областтык деңгээлде, райондук деңгээлде, республикалык деңгээлде ошол чек араны абдан жакшы билген адамдарыбызды же кызмат бергиле, же болбосо баягы комиссияга киргизгиле. Себеби дегенде, биздин кошуналардын тилин билген адамдар да бар, ошол тилде сүйлөгөндөр, ошол жердин географиясын, тарыхын билген адамдар бар. Негедир ошолордун үнүн укпай атасыңар деп. Мындан сырткары абдан жакшы айттык, биздин баягы элдердин, айрыкча граждандык активисттердин айткандардын, граждандык сектордун айткандарын укпай атасыңар, ошону эсепке алышыңар керек деп. Эгерде элдин пикири эсепке алынбаса, элдин арасында нааразычылык боло берет. Себеби дегенде, Баткенден уккан же болбосо бир эле жолу көргөн башкача, ошол жерде жашап туруп, кыйынчылыктын ичинде, үстүңдөн ок аткан жерде тургандан айтканы башка да. Эгерде ошолордун пикирин эсепке алса, ошолордун сунушун эсепке алса, может быть, жөнөкөй адамдын, ошол жерде жөнөкөй же пенсионер болобу, же жаш бала болобу, ошолордун пикири, может быть, биздин тарыхыбызды өзгөртүп же болбосо биздин делимитация, демаркация ишин тездетмек деген ойдомун да. Ошондуктан биз ошол элдин пикирин обязательно эске алышыбыз керек. Биз ошол пикирлерди айттык жабыкерчиликте. А мына 18инде болгон жанагы форумда «Бир дүйнө Кыргызстан», вице спикер катышпадыбы, Аида Касымалиева, бир топ жарандык коомдун эмелери, өкүлдөрү катышты, Баткенден келгендер катышты. Ошол жерде эл аралык уюмдарга 10го чейин бир кагаз даярдап, документ даярдап, ошону беребиз деп атат. Кандай деп ойлойсуз ошонун келечеги, ушундай аракеттердин? Азыр эми биз ОДКБнын мүчөсү болгондон кийин ал жака деле кайрылсак болот, себеби анын мүчөбүз да бизге деген. Тигилер деле мүчө. Ооба, алар деле мүчө. Ошондуктан кайрылсак болот да, себеби баарыбыз мүчө катары. Ал эми бизде эми чет өлкө уюмдардан ошо бизге тиешелүүлөрүнө кайрылышыбыз керек да, чтобы бизге ошондой делимитацияны тездеткенге же болбосо коопсуздугубузду неме кылып берген жерлерге кайрылсак болот. Аскерий агрессия деп таануу боюнча кандай деп ойлойсуз, мүмкүнбү? Таануу боюнча, албетте, муну коомчулуктун баасы да ошондой. Себеби дегенде, кантип аны антип айтпай коебуз? Себеби дегенде, чындыгында келгенде, айтып атпаймынбы, биздин Кыргызстандын мамлекеттин бүтүндүгү бузулуп атат бул жерде. Андан сырткары чек арабыз бузулуп атат. Андан сырткары бизден курман болгон адамдардын саны бар, үйлөрүбүз күйүп атат, даже чек ара заставалары күйүп кетти. Ошону менен катар ички иштер уюмдардын бөлүктөрү күйүп атат, ФАПтар күйүп атат, мектептер күйүп атат. Албетте, агрессия десек болот. Но бул биз ошентип эсептейбиз, а бирок эл аралык уюмдар, эл аралык коомчулук эки тарап тең күнөөлүү дегендей болуп атпайбы. Аны тең күнөөлүү деш үчүн мунун дагы өзүнүн жол жобосу бар. Албетте, бул жол жобосу боюнча аны далилдөө керек, изилдөө керек дегендей. Ошондуктан если эксперттер ошону далилдеп, изилдеп, ошону мойнуна койсо, анан кийин айтса болот. Муну изилдеп, далилдеш керек буга. А жана резолюция боюнча кандай, каякка жиберилди ошол 18инде кабыл алынган резолюция? Анын кабыл алынган резолюциянын азыр каяка жиберилгенин билбеймин мен, аны сураштырышыбыз керек экен. Кол коюп бердик. Эми алар деле, эми баардыгы эле илимдүү, билимдүү адамдар ошол чечкенге тиешелүү адамдарга жибериш керек да. Биз эми бул деген сөздүн артында да көп нерсе бар да. Бул деген сөздүн артында көп нерсе дегеним мындай да, мен жана эле айтып кетейин дагы, мындан кийинки мамилени бузуп албашыбыз керек. Ошон үчүн баардык нерсени берүүдө, кайрылууда бизде сөзсүз дипломатиялык немени кармашыбыз керек. Баары бир ачууга алдырганыбыз менен болбойт. Ошондуктан муну кайрылганда дагы биздин кайта кийинки мамилебиз бузулбай турган болуш керек переговорлордо. А жанагы кээ бир эксперттер айтып атат, ошол дипломаттар, мисалы үчүн, ошол Баткендин губернатору жөн эле дипломат эмес же жөн эле аскерий адам эмес, мындай бир генерал, а ошол эки адистикке тең ээ болгон аскерий дипломат болуш керек дейт. Кандай деп ойлойсуз? Баткенден азыр эми жакында Баткен облусуна өзгөчө статус берели деп атышат. Баткен облусуна өзгөчө статус бергенден кийин Баткенде сиз айткандай аскерий адам болуш үчүн. Дипломат адам болуш үчүн деп айтып атпайсызбы, ошондой критерийлерди. Андай болуш үчүн Баткен облусунун өзүнүн статусундагы ошого ылайыкташтырыш керек. Себеби дегенде, или Баткендин ичине аскер шаарчасы же болбосо баягы жанагы Кулунду, Арка, Жаңы жер дегендер бар го. Үч өкмөттөрдү бириктиргенде шаардан да калктын саны көбөйүп кетет. Например, Өзбекстанга жакын жанагы Ак Турпак, Кыргыз Кыштак, Алга дегендердики 70 000ге жакын калкы бар. Ошол чек арага жакын жерде бизде административдик здание болуш керек, орган болуш керек. Анан ошол жерлерге биз туура эле аскер шаарчасын же какой-то бир наамын, статусун өзгөртсөк, анан сиз айткандай аскерий адамдарды апарып койсок, ал адам действительно дипломат да болуш керек, аскер адамы да болуш керек баардык. Себеби дегенде, биз бул жерде, өзүңүз билесиз, делимитация, демаркация бүткөндөн кийин деле, бул бүткөндөн кийин деле бул нерсе кайта кайта болот. Себеби дегенде, айтып атпаймынбы, сууду биз ичебиз, суу талашабыз жаздын алды менен, жайытты бир жейбиз, аны талашабыз, жолду бир жолдон жүрөбүз, аны талашабыз. Бул деген бытовой эмеден баары бир чыгып. Тем более билесиздер, биздин жолубуз абдан, биздин ошол Баткендин ичи менен катар Афганистанга чейин кетет. Азыр эми айтып атышат, ал жерде көп чоң наркотрасса деген сөз бар. Ошондуктан бизге сөзсүз түрдө Баткен облусунун өзүнүн, Баткен облусунун жетекчисинин эмес, облустун өзүгө ошондой макам бериш керек, анан кийин жетекчисиге бериш керек. А борборду Ошко которсо, кандай болот эле? Борборду Ошко эмес, мен айткым келет, например, биздин кошуна Казакстанда эле борборду Астанага барып, Астананы көтөрбөдүбү. А мен айткым келет, Ош эме, Ош уже 3000-жылдан бери бутуна туруп калды, Өзбекстан менен гана чектешет. А борборду, наоборот, Баткенге которуу керек деп ойлойм мен. Мүмкүн. Себеби эки өлкө менен чектешип атпайбы. Еще эки өлкөдөн сырткары, билесиз, тоодун ар жагында уже өткөндө, мына 99-жылы дагы көрдүңүздөр го, кандай окуя болду. Тоолорубуздун ар жагынан уже Кытай, Афганистан эмеден кетип атышат. Ошондуктан борборду Баткенге которуп койсо деле болот, анын эмеси жок, которуш керек. Себеби дегенде, Баткенди көтөргүсү келсе, Баткендин чек арасы ол Баткен эмес, Кыргызстандын чек арасы, мамлекеттин чек арасы. Мамлекеттин чек арасын бүтүндөш үчүн ошо чек арадагы элдинге ушул кооптуу эмес, коопсуз абал түзүп бериш керек. Элдер ал жерден кетпеш керек, элдердин санын көтөрүшүбүз керек. Көтөрүш үчүн ал жерде социалдык инфраструктураны, аябай шарттарды түзүп беришибиз керек. Ошо бүгүнкү күндө, өзүңүзгө билесиз, ушул Ак Сай, ушул жактарда эч кандай жумушчу орун жок. Ошондуктан миграция дагы, мына маалыматка таянсаңыз, эң көп Баткенден кетет. Россияга барганда Баткенден, даже гражданствону алып келбей коюп атышаттар көпчүлүгү. Ал даже Бишкектин атырабында да көрүп атасыздар, Баткенден келгендер абдан көп, Баткен, Электен келгендер абдан көп. Мунун баары жөнөкөйдөн келген жок, мунун баары кыйналгандан келди. Элдин ким бала чакасын ошондой кооптуу абалга коюп коет. Ошондуктан эгерде мамлекеттин чек аранын бүтүндүгүн, мамлекеттин чек аранын коопсуздугун сактайм дечү болсо, анда ошол чек араны бекемдешибиз керек. Чек араны бекемдөөдүн бирден бир жолу элди, Россиядагы элди кайта кайтарыш керек. Россиядагы элди кайтарып, бул эми мамлекеттин чек арасы болбойбу. Анда ал жерге чоң завод, фабрикаларды курушубуз керек. Ал жерде ишканаларды кургандан кийин ал жерге кызматтык үйлөрдү салышыбыз керек. Бизге баардык Кыргызстандын областтарынан ал жерге барып иштей турган жумуш ордун түзүшүбүз керек. Ал эми ал жерде сиз айткандай аскерий шаарча кылчу болсок, анда ал жерде биздин Бишкектеги милицейский школабыз бар, военный училищалар бар, ошолордун филиалдарына алып барышыбыз керек дагы, бюджеттен окутушубуз керек. Ошондо биздин баардык, мына көрүп атпайсыңарбы, кечээки окуя болгондо бизде Кыргызстан боюнча баардык областтан жаштар көтөрүлүп барышты. Баардыгы армияда болгону, болбогону, колуна курал кармаганы, кармаган, военкоматка барып кезекте туруп, «Мага курал бересиң, барам» деген. Биздин кыргыздын жигиттери бул Манастын урпактары экен, жүрөгүндө жалыны бар экен. Ошондуктан мен айткым келет, ушуларды ошол даже бизде бир филиалдарын кылып окутса, барышат эле. Мындан сырткары бизде бир эле Баткен мамлекеттик университети бар. Ошол университеттин военный кафедрасы бар эле, бүт шарты менен ошондой жаап салды да, ошондой жаап салды. Ошону кайрадан ачып, военный кафедраны күчтөнтүш керек. Керек болсо, Баткен мамлекеттик университетин кеңейтиш керек. Ал университет балдар бакчасынын зданиясында турат. Ошол университет аябай чоң кылып, чтобы жаштар ал жака барып үйлөнүп, жайланып калыш керек. Ал эми адистер барбайт да, адистер ал жактан кайра кетип атышат. Ошондо адистер барыш үчүн, өзү бизде Кыргызстанда мындай экен да, башка жактагы чек араларда, айрыкча Кытай менен, Казакстан менен, бул жактагыларда год на два. Ал эми Баткенде мурда бир эле жыл болчу, былтыркы жылдары айтып полтора алганбыз. Ошону год на дваны Баткенде бир эле чек арачыларга эмес, ички иштер кызматкерлериникине тоже барышпайт эч ким, алар да жетишпейт. Ал эми ошол менен катар любой эле мамлекеттик кызматтын кодуна адвокатысына де врачтар деле барат, инженер деле барат, тоо-кенди иштетиш үчүн баардык кызматтын адистери ошо Баткенге барып иштейт. Андан сырткары ал жерде налогду жоюп коюш керек, жерге болгон налогду, керек болгон налогторду, жеке ишкерлердин налогторун кыскартышыбыз керек. Ал эми ошол жерде жашаган, коопто жашаган жерлердин компенсация төлөп беришибиз керек. Ошентип элдерди кызыктуу кылышыбыз керек да, адистер ошондо барат. А биз андай болбой атпайбы. Ал жерде жумушчу, даже үлүш жерлери 2 сөтүктөн, андай тамакага жер жок үчүн биз мына трансформация дегенди айтып атабыз. Эми гана Кызыл Белдин четинен 600 гектарга берсек, 300 гектар кадимки трансформация болуп атат. Ошондуктан эгерде губернатордун ыйгарым укугун кеңейтсе, губернаторду күчтөн түштүн кажети жок, мындайча ыйгарым укуш. Менин оюмча, ошо трансформацияны ошол өкүлдүн деңгээлинде эле чече турган кылышыбыз керек да, мындай процедураны кичине жеңилдетип. Жеңилдетип. А так бул жака келип барышы, билесиңби, канча уже 30 жыл өтүп атат. Ошондуктан ушундай маселени тез чечиш үчүн ошондой кылыш керек. Же болбосо жанагы делимитация, демаркация комиссиясы барып, бул жерден муну эми мониторинг кылганда түшүнсө болот. Мен эми Баткенде зам губернатор болуп да иштегем, бирок комиссияга кирген эмесмин. Киргендерден айрымдарынан угам, 28, 20дан ашык адам барат сүйлөшүүлөргө. Себеби бизде ошол жер саясатын жүргүзгөн, жер менен иштеген организация абдан көп да. Жер саясатын жүргүзгөн бир эле комитет кылып коюш керек да. Баягы картография, геодезия баарын алып барып бирөөгө аттап койсо, азыраак адам барат. Ал жерде, Тажикстанда, бир эле жер саясатын жүргүзгөн бир эле комитети бар, а бизден ошончо адамда командировочный төлөнөт, 250 долларга чейин суточный гостиница болуп барат. Ал канча күн турса, ошончо күн төлөнөт. Анын бул жакта эч кандай отчетносту жок, эч кандай. Аны даже бюджетте караганда дагы канча сумма кетти, канча сумма келди деп ала албайсың, себеби ал ар түрдүү организациядан кеткен ал. Ошондон бул деле бюджет экономика кылууда мындай эле мындай реформа ушундай кылсак болот да. Иретке салыш керек. Иретке салышыбыз керек. Биздин убактыбыз да бүтүп калыптыр. Рахмат сизге. Бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Карамат Орозова болду. Баткен жөнүндө сүйлөштүк биз, анткени сиз өзүңүз Баткенден, ошол жакта зам губернатор да болуп турсуз да. Рахмат чоң, саламатта калыңыздар. Рахмат.